Салам, достор! Wildberries'ге чыгып жатканда эң көп түйшүк жараткан суроолордун бири — сертификат маселеси. Бул видеодо кайсы товарга кандай сертификат керек деген суроого түп тамыры менен жооп берем. Тагыраагы, ылдый жактагы «Подробнее» деген кнопкага басып, 3-4 суроодон турган анкетаны толтуруп койсоңуз, мен сизге 300 беттен турган электронный PDF файл жиберем. Бул файлда Wildberries'теги дээрлик бардык товарлардын аталыштары жана бул товарларга кандай сертификаттар керектеле тургандыгы көрсөтүлгөн. Айталы, аялдардын көйнөгүн саткыңыз келип жатса, кандай сертификаттар керек? Жаш балдардын кийимин сатам десеңиз, кандай сертификат керек? Байпак сатам десеңиз, кандай сертификат керек? Же өзүңүз саткыңыз келген башка бир товарга кандай сертификат керек, тизмеден көрө аласыз. Унутпаңыз, сертификат 10 миң сомдон баштап 150 миң сомго чейин баасы өзгөргөн кымбат документ. Билбей туура эмес сертификат жасатып алсаңыз, анда жөн эле акчага чыгаша болосуз. Анын ордуна мен сизге жибере турган файлды карап, башынан эле тийиштүү сертификаттарды тактап алсаңыз, акчага да, убакытка да, нервке да чыгаша болбойсуз. Мунун жанында мен сизге байма бай Wildberries, маркетинг, электрондук коммерция, брендинг жана башка түрдүү түрдүү темаларда кызыктуу видеолорду жиберип турам. Баса, эгерде видеонун астында «Подробнее» деген кнопка жок болсо, анда экрандагы WhatsApp номерге «Wildberries сертификат» деп билдирүү жиберсеңиз да болот. Эгерде видеону TikTok'тон көрүп жатсаңыз, +996 557 99 05 40 WhatsApp номерине жазыңыз. Анткени TikTok видеого телефон номер калтырганга уруксат бербейт. Анда эмесе, Wildberries'ке жана бизнеске кызыккан мекендештер, баарыңыздарды күтөм.